بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу диндештер, урматтуу мекендештер, Аллах Таала баарыңардан ыраазы болсун. Учурдан пайдаланып, өзүмдүн атымдан жана башка баардык бир туугандардын атынан ушул жерде бизди дайыма келгенде тосуп алып, өздөрүнүн кашын дагы аябастан, ашын дагы аябастан тосуп аткан биздин Равиль хазратка, ал кишинин жардамчы болуп иштеп аткан Элдара хазратка, ошондой эле ошол жерде иштеп аткан булардын баардык жардамчыларына мен ыраазылык билдирем. Биз дайыма келгенде дайыма жылуулук сезип турабыз. Мен айта турганым, урматтуу бир туугандар, көп сөз эмес, бирок баарыбыздын башыбызда бар маселе. Ушул жака келип ал эмес, өзүбүздө жүрүп деле өтөт убактыбыз, күнүбүз өтөт. Бүгүн барың, эртең жок, ушундай экен дүйнө шок. Убакыт өтүп кетип, бир убакта биз дагы каарылык макамга жетип калабыз. Ошондуктан мен айтарым, бул өтүп аткан күндөрүбүздүн баардыгы аманат, ошол күндөгү таап аткан биздин тыйындарыбыз дагы аманат. Урматтуу бир туугандар, ушул жерден жыл сайын келген сайын айтабыз, дагы бир жолу айткым келип турат: тапкан тутканыбызга Кудайым берекесин берсин десек, ошол нерсенин баардыгын динибизге ылайык, салтыбызга ылайык, акыл эске ылайык жумшап, ошол нерсенин баардыгын үнөмдүү пайдаланып, келечегибизге бир керек кыла турган деңгээлге аракет кылсак, тапканыбызды, жанагы айткандай, күндө туусаң, күндө жок, күндө жылан жеп коет дегендей, күнүңкү тапканды күнүгө жеп, ошол тапканга сүйүнүп, курсак тойгонго сүйүнүп жүрө бербестен, эртеңки күндүн келечегине аракет кылсак, иншалла, баардыгыбызга жакшы болот. Ушул жерден айта турган, айылдагы сиздерди карап отурган, күтүп отурган ата энелерибиз, урматтуу ата энелер, силер дагы уулдарыбыздын, кыздарыбыздын ушул жерде ден соолугу кетип атканын, ушул жерде жаштыгы кетип атканын, Ала Тоонун суусун иче албастан, Ала Тоонун жытын жыттай албастан, ошол жерде улакчап, көкбөрү тартып жүрө албастан, алыскы жерде жүрүп топтоп аткан тыйындарын ысырап кылбагыла. Ошолор барганда, урматтуу бир туугандар, эртең алардын балдарына, балдардын билимине, алардын келечегине, түбү келип акыретте жакшы боло турганга жагдайга шарт түзүп бергиле. Булардын кетип аткан, силерге жиберген ар бир тыйын аманат. Аны жеп, Абшыр атага же Арсланбапка же Ысык Көлгө ойногону же аш жеген чайканаларда же утур машина алмаштырып же жаңы көйнөк кийгенге эмес, балким ошолор балдарыңар кайтып барганда ошолордун үйү болуп калса, мал жаны болуп калса, ошолордун балдары түзүүрөөк окуу окуп калган болсо, ошолор силердин каарлыгыңарда боло турган маселе. Мен билем, биздин ата энелерибиздин көпчүлүгү жаш, алардын курсагы ток, алар силердин жардамга муктаж эмес. Бирок бул күн дагы кетет, каарлык дагы келет. Ошол ата энелер ушул жактагы балдарына чындап муктаж боло турган, чындап жардам күтө турган учур келгенде, биздин балдарыбыздын тапканы такыр жок болуп калбасын. Ошондуктан, урматтуу ата энелер, силер да аракет кылгыла. Урматтуу алардын перзенттери, ушул жерде жүргөндөр, силер дагы этиет болуп, тапканыңарга экономдоп, үнөмдөп, туура жака жумшасаңар, ошол, иншалла, келечекте баардыгыбызга азык түтөк болуп бере турган жакшы нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам осуяттарында, андан мурда Курандын таалиминде ким үнөмдөгөн, туура жолго жумшаган эч убакта өкүнбөйт деген нарк насил маани камтылынган. Кудай Таалам баарыбызга акыл эс берсин, Кудайым баарыбызга жакшылык берсин, Кудай Таалам эч убакта шерменде кылбасын. Урматтуу бир туугандар, биз көкүрөгүбүздө сактап жүргөн баардыгыбыз жакшы тилегибиз бар, дубабыз бар. Ошол дубабыздын кабыл болуусуна себеп боло турган бир нерсе: биз баардыгыбыз мусапырбыз, сапарда жүргөн учурда, урматтуу бир туугандар, дуба кылганды эсибизден чыгарбайлык. Эгер чындап дуба кылсак, чындап эле сокур көз жаш чыгат деген дубабыз чындап эле кабыл болот. Бөтөн элде, бөтөн жерге жүргөндө ошол жердин тартиптерин, мыйзамдарын сыйлап, ошондой эле бизди айылда ата энебиз, бир туугандарыбыз, эли журтубуз чоң үмүт менен күтүп аткандыгын эч убакта эсибизден чыгарбашыбыз керек. Биз. Кээде мен эч ким тааныбайт, мен алыс жерде жүрөм дейбиз, бирок эч качан уктабаган, уктамактысын үргүлөбөгөн, баардыгын көрүп билип турган Кудай Таалам баардыгын билип турат. Ошондуктан келгиле, ар бирибиз өзүбүздүн ким экенибизди эч убакта эсибизден чыгарбайлык. Аллах Таала баарыңардан ыраазы болсун. Кудай Таалам жакшыга шерик, жамандан алыс кылсын, ообас оомат тайбас таалай берсин, Кудайым өз ал кулум десин. Рахмат баарыңарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.